Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр. Мына, туугандар, ушул короодогу үчүнчү кулун, Карачайдын баласы экен бул. Чекесинен тартып көрсөтө беребиз, туугандар. Чу, чу, чу. Кулундар жан кармалуу, туугандар, колго азуу. Ушундай кылып айланпага байлап, бастырып, кыймыл аракетин көрсөтүп тартпасак, башка вариант жок экен. Тайлар жетелегенге көнбөптүр. Чу, чу, чу. Түпкө секирип атты алдыга. Карачайдын баласы, туугандар. Мунун да энеси Чүйдөгү конь заводдон чыккан. Бою 1,40тын тегереги деп атат. Өлчөтпөдү негизи. Чу, чу, чу. Эй, чу, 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 чу. Ушу айланпага айлантып көрсөтө берели кулундарды. Баалары, туугандар, 105 миңден кеми бар экен. Ар биринин видеосун сурасаңар, жөнөтөт. Азыр ушул жерден чекесинен кармап кармаша берет. Биз биякта тартып көрсөтө беребиз. Чу, чу, чу. Сизге азоо экен. Кулундар, мына. Кабак башы, Карачайдын баласы. Чу. Адрес Аксы, туугандар. Аксы, Аксынын Жаңы жол деген жери. Ушул адреске келип, номерлерин жазып калтырабыз, кулундарын көрүп, чекесинен тандап алсаңар боло берет экен. Аркага тартынып атканын. Мунун эч бир жеринде, чу, чу, агы жок кулундун. Чум кара. Үчөөбү Карачайдын баласы, үчөөбү Абакандан келгендики деди. Чу, чу, чу. Маалымат ушундай, туугандар. Кыска нуска көрсөтөлү, тайлардын жал куйруктары кезилбеген. Ушул азоо бойдон экен. Азыр жаңы нокто салышып уштап атат. Бааларын айтып өттүк, туугандар. Кыргызстан ичи жүктөй бергенге мүмкүнчүлүктөрү бар. Коңшу өлкөлөрдө сүйлөшүшөт, туугандар. Номерлерге байланышка чыга бересиңер.